Ай, сөздүн жакут маржанын жыйып терген, Ала Таудай ак калпак кийип келген. Ассалаумағалайкым, бир туугандар, эгемендик кут болсун сүйүп көргөн. Ак үйдүн ачылганы кутту болсун. Күмбөзү аспан, көк аспанды сүйүп көргөн, тийип көргөн. Мен кеше ак үй жакка барып келдим. Асыл ташты орнуна илип берген. Касында Манас деген театр тур, ак үй мен терезе тең ыйык керген. Ол жерде манасшылар, акындар бар. Талантын ел жұртына ийип берген. Осы көрініс көзімнен кетпей койду, айналдым кыргыз дейтін сүйүктү элден. Президентин канчалык бийик көрсө, акындарын сончалык бийик көрген ай. Эй, бани баракелде. Ай, кетпесин ерден жігер аттан ноқта, бүгінгі таң ерекше атқан жоқ па? Таңертең Американың елшілігі құттықтап есігіңді қаққан жоқ па? Ырысбайдай әйгілі манасшыны шақырып шапандарын жапқан жоқ па? Манасшы шәкірттері ырлағанда ағылшындар шапалақ шаққан жоқ па? Төкпақындар қолына қобыз алып, арларын алқа қылып таққан жоқ па? Бар әлемді мойындатқан ақышың да манасыңды мойындап жатқан жоқ па? О, сөздің айтпай жеп жеңіл кебектерін айтайын көзбен көрген деректелім. Егемендік мейрамы болған кезде мемлекет жасап жатыр белектерін. Аянтты өңдеуден өткөрүптү, алыс жақтан ап келіп керектерін. Анша-мұнша кесіп тал теректерін байқадық көшені де кеңеткенін. Бұйырса ертең чоң фонтан ашылады деп балалар дайындап жүр челектерін. Желекті 100 метрге көтереді дейді. 100 жылдықпен түсіндірді себептерін. 100 метр қырғызыма не тәйірі, мен айтайын сіздерге керек жерін. Күнге жетіп мың жылдық тойлайтұғын, күннен биік ілінсін желектерің ай. Ей, бәле, баракелде, баракелде. Ай, Бішкекті айтыс өтеді деп елеңдедік. Сапарды жақсылыққа келем жорып. Ассалаумағалайкым, Мәмбет ақын, айтыстағы жаралған берем болып. Екеуміз жақсы сөзбен жарысайық, жаман сөзге қалайық керең болып. Париждегі олимпиаданы көрдіңіз ғой. Көкке барып тиді ғой төбем келіп. Ақ жол менен демеудің достығына бағамды бас бармақпен берем келіп. Боз кілемде екеуі шайқасса да, ынтымағы қалды ғой берен болып. Ақ жол болса әдейі жолым берді, ағалардан тұрам деп төмен болып. Демеу болса ақ жолға алаңдадым, деген сөзі таралды өлең болып. Біреу алтын, біреуі қол алса да, жарасты Оспанқұл мен Кенен болып. Алтыннан қымбат болды достықтары, тамырлары таралды терең болып. Екеуміз де сол құсап айқасайық. Сен ескек, ал мен болсам кемең болып. Ақ жол менен демеудің жолын берсін, ынтымаққа қағылайық шегең болып. Бір-бірімізге отырайық ақ жол тілеп, бір-бірімізге жүрейік демеу болып ай. Мен ақ жолдой болуп беремин, демөө болсоң сен эгер. Кош канат болуп биз бүгүн керилелиң, айтышта колдоп берсең элегер. Жана Манасчы байкем бул жактан Манасын айтып эрделесен да, маанилүү сөзүң тере көр. Маңдайлаш келдим казакка, мага Манастын духун бере көр. Эй, бали, баракелде, баракелде. Айланайын, казыке, сен термеден сөздү тартасың. Терип келген сөздөрүм бул тээп атканым, журтум байкасын. Көрсөтсөң болоңа, көрөксөң казагыңдын айкасын. А мен көргөсөм деп келгемин кыргызымдын чайкасын. Термеңдин, эй, ташта азырет, аны термай тыштан айтасың. Жалпы элим кыргыз аманбың, ой, жараткан өзү колдогон. Топураган казакты тосуп алган жыл сайын ушул Токтогул деген ордодон. Бөлүп берип бөлкөсүн, жарып берип жармасын, коңшусун кошо колдогон. Ааламдан айкөлдүк боюнчаң алдыңкы орун койбогон. Туу тутуп өткөн бабасын да тууганы менен тойлогон. Көк муштум болгон балдары көчүгү жоруп, тайлардан да көк бөрү тартып ойногон. Үшүсө казы карта же үңкүрдө жатса тоңбогон. Ырахат алып ырынандан ысыса көлдү бойлогон. Түптүү кыргызым аманбы? Төрт залкарын эскерип, төрт тарабы төп боруп, ошоң алтоосуң ала болбогон. Эй, бали. Эмиң Ала Тоо деген казыке, мен бир аз элден кабар берейин. Кандай жердерде жүрөсүң, мен бир аз жерден кабар берейин. Анткениң Ала Тоону казыкем билип алсын дегеним. Казыкең, Ала Тоо деген жер ушул асмандан бакыт куттанган. Табиятын көргөндө тим эле талантсыз адам шыктанган. Аралап барсаң тоолорундан арчанын жыты жыттанган. Карагайгайың аралаш кожогат менен карагаттаган чанын жыты жыттанган. Сайраган булбулулары да сабалап учкан тынары. Санасаң түркүн куштардан. Ар дайым жашайт жаш бойдон тим элең абасынан жуткан жан. Илбирис дагы илбирис менен бөрү бар, илбесин тилки түлкү көбү бар. Ооруга даба чөбү бардан онтогон жанды куткарган. Кылгырып көзүң тунарат, тим эле кымызын ичсең ышталган. Ала Тоону көргөндөн аллалап кармап жакасын, арабтар дагы суктанган. Ойлорум бузуп эчем бир, о боже мой деп ал тургай, орустар дагы суктанган. Кысык көзүн кылайтып, кызыктанып ырайтып, айла вайни Жержекстан деп кытайлар дагы суктанган. Кыргызстан I love you деп ал тургай, тигин англичандар суктанган. Ала Тоо деген жери ушул ак калпак кыргыз эли ушул, бүтүн ааламдын эли суктанган. Эй, бали. Айтышта бүгүн туугандар, ой, мына Газрет деген дос көрдүм. Аалам эл бүтүн суктанган, ушул Ала Тоону көз көрдүм. Балким Ала Тоону көргөнгө кыргызга болгон мурдагы көз карашыңдан өзгөрдүң. Булбул токомдун тоюнда, кыскасы, бул дүйнөнүн казыкем бейишине кош келдиң. Эми кезегиңди берейин, сенин да кебиң болсоң угабыз. Достуктун айтып жатасың, рас достук менен буйруса биз бийиктиктерге чыгабыз. Анан жыл сайын кыргыздар бейиштей жерге сегиз акынга биз путевка берип турабыз. А сеникине, казыке, качан сегизибиз болуп чыгабыз? Сенден кабарды качан угабыз? Бирок биздин бейиштей жерибиз турганда, чакырса деле казактын чөлүндө эмне кылабыз? Ай, Алатауға жырымды арнаймын деп, қырандай биіктерге самғаймын деп. Байқасам, өлеңдерде қателік көп, мен енді осы жерден талдаймын көп. Сен шақырғанда мен қалмай жетіп келдім, аспаныңда өлеңді арнаймын деп. Мен шақырсам, несіне шалқаясың, қонақ қылар жеріме бармаймын деп. Ай, қыран болсаң, биікте қалықтайсың, Манастай өрерлікті дарытқайсың. Бұл қазаққа Манастың рухыменен шабыттанып соғам деп шарықтайсың. Бір туған қазағыңда нең бар сенің, Манас рухын Қытайға танытқайсың. Ай, мен едім айтыстағы табандылың, шабыттансам, шамымды жағам бүгін. Қырғыздың жақсылығын өзің айсаң, ол қырғызға жасаған жамандығың. Қазақтың жамандығын, жақсылығын мен ырласам, ол қазаққа жасаған арамдығым. Керісінше, қырғызды мен мақтасам, бір туған бауырларға адалдығым. Керісінше, қазақты сен мақтасаң, ол сенің азаматтық адамдығың. Ей, бәле, баракелді. Өзін өзі мақтаған өлгенмен тең, мақтану болмас екен мамандығың. Бір-бірімізді құрметтеп отырайық, жаман сөзге бүгін білінбесін сараңдығың. Түйенің өркешіндей қырғыз қазақ бірігіп көтерейік заман жүгін. Ай. Ей, бәле, баракелді. Ай, қырғызым, қилы-қилы тағдырың бар. Рас, Алатаудан төгілген таң нұрың бар. Мен былтыр Ош шәріне барып қайттым, Бәткенге айтып кеткен бал жырым бар. Сол кезде Бішкек жолын көріп едім, тесік-тесік жиналған жаңбырың бар. Бір жылда өзгеріпті ошыл жолдар, жолды жасап қойыпты алғыр ұлдар. Ақанбаев көшесімен кеше жүрдім, каравылда жүргендей қалғыдым дәл. Жібек жолы көшесін жасалыпты, мен айтпай-ақ білесің барлығыңдар. Жүсіп Әбдірахманов көшесі үшін, ағайын, шапалақты шалдырыңдар. Советский мен Объезднайға түскен кезде жаңағы ойларымнан айныдым дәл. Бәйкелер сол жолды да бір жаңғыртып, байқұш жолдың бағында жандырыңдар. Айтпақшы, Дордой жақтың жолдарында әлі күнге айырылмаған қайғы мұң бар. Ал жақтың жағдайын мен айтайын, ал жақты бір адамға қалдырыңдар. Салықтың ақшаларын шығын қылмай, Салымбеков бәйкеге салдырыңдар. Ей, бәле, бұл төрт ақын жөнінде дағы айтысып қойғыла, төрт ақын жөнінде дағы, ооба. Ай, шабандамай биікке зырласаңшы, бір туған бауырыңды тыңдасаңшы. Орныңда сен тыпырлап тұра бермей, Манастың тұлпарындай туласаңшы. Қазақтың жеріне мен бармаймын деп, әй, сен басқаса сәл туласаңшы. Бір туғанның міндерін тере бермей, қырғыздарың мұңдарын жырласаңшы. Ай. Сөзін ұқтың, туғандар, ой, бұл Қазірет деген ақындын. Бармайсың деп қазаққа сен борым маған асылдың. Барайыншы, қазыке, мені сегіз ақынды сен айтшы, қачан шақырдың? Жолубузду айтып, қазыкем, ой, бұл жол бер деп жатат жаштарға. Сүйүнгөн экен кечээ бул сонун жол менен басканда. Тешик жолдун айтасың, кыргыздар темир жол салып жатканда. Эмиң ушундай экен төкмөлүк акындык ачынында. Алп өнөрдү дөң Аллахым бизге берген өткөрүп. Дордойдун жолун чынында салым бекип салсын деп оюңдан кеттиң өзгөрүп. Негизиң ошол жол тешилген болчу, билесиздер, казактар бизге көп келип. Эмиң ушундай экен саясат, ойлордо болот арасат. Ал жолду түртүп койбо биздерге, аны Токаев салса жарашат. Эмиң айланайын казагым, бурайын сага назарым. Сен менин ырдашарым да, сен менин сырдашарым, сен менин бирге басарым. Анткени сен менен кайнайт базарым. Сен конок болуп келгенде семиз малдар коюлуп, дасторкон жайнап коюлуп, дайым асылуу турат казаным. Болгону бир элең окшобогон жериң бар. Бүгүн мен ошону ырдап ачайын. Ой, кыргызга келсең бай келеп, коюнга кирип тай келеп, башкараксың казагым. Анан чек араңа жеткенде даң Алматыңан өткөндө кичине башкараксың казагым. Сен биз үчүн башкадан өзгөрөксүң казагым. Сенин бир окшобогон жериң бар, бизге караганда кичинең өпкөрөксүң казагым. Кыйт этсең эле чынында кыт бир сөз айтып кичине актан чаксың казагым. Сагыскандан да кичине сактан саксың казагым. Сага бир эле суроо берейин, эмнең үчүн Кыргызстан сен мактан чаксың казагым? Анан жана билесиңби деп айттың, силерди биз макташыбыз керек, силер бизди макташ керек деп айттың. Казы кем болду карачың ушундай сөздү жиберген. Менин да сенин сөз сендей акындан сөздүң укканда бир аз көңүлүм болду түнөргөн. Анткени мактанганыбыз себеби жылда 8 акын келе берип казыкең үйрөнүп алдык силерден. Эми рас 4 залкардың айткын деп агабыз бизге буралды. Өнөр деген дал ушул рас аталардан куралды. Аталар бизде бар үчүн ушул акындык бизде туралды. Рас Арыстанбек атам Эверест, бирок Токтогуландан кем эмес. Бардык акын чогулсаң азыр барпалым кулга тең эмес. Эй бале. Азыркы биздин акындар жамакчыларыбыз көбөйдү, жакаң эмес, жең эмес. Азыр акынмын деген өтө көп таң ашууң эмес, бел эмес. Бирок алтымышыдо биригип Арыстанбектей төгөлек. Барпың акын доңурдаса балкыган экен тегерек. Алымкулдай атабыз Акжаандай төккөн себелеп. А Токтогул элдин до булбулу, Токтогул элдин дулдулун анын айтып айтпай не керек. Бизде бардык өнөр дал ушул бабалар менен ченелет. Эй бале, баракелде, баракелде. Сайраган атам Токтогулой, санатын айтпай кийимдин, ал сабагын айткан билимдин. Жамагын айтпай кийимдин да жакшысын айткан билимдин. Сараңдыгы болбос токомдун, ошол сабын эле кошсок киминдин. Ай, бір туғаның өзіңді сүйіп жатыр. Қандасым деп бауырын иіп жатыр. Құшағымды бәйкеме ашып едім, мұның іші неліктен күйіп жатыр? Дордойды тоздырған қазақтар деп бәленің бәрін бізге жиып жатыр. Ол жақта біздің КамАЗ көп жүреді, құшағыңа бар қазақ сыйып жатыр. КамАЗдар Дордой жақта көп жүрсе егер, долларларын Дордойға құйып жатыр. Ай, жақсы еді ынтымақты ірітпесек, ұядан жұмыртқаны шірітпесек. Мақтануды қазақтан үйрендім деп біздерге атып отыр күліп кесек. Қонағыңның жағасына жармастың ғой, біз сені қонақ сыйлар жігіт десек. Тоқтоғұлдың сарайында ұят болар, Тоқтоғұл мен Жамбыл достығын тірілтпесек. Ақ жол құрлы ақылың жоқ сияқты, біз сені негізі сөйлеу керек жігіт кесек. Ақ жол медеу достықты дәлелдеді, Париждегі жағдайды іліктесек. Қазақ қырғыз бір-біріне құрмет қылды, бізде солай жарасар биіктесек. Спортшылар сенеді білегіне, ал ақындар сенеді біліміне. Спортпенен өнерді жіліктесек. Парижге барғандардан ұят балар, Бішкекте отырып біздер бірікпесек. Ай, Эй, бале, убакыт. Убакытты үнөмдөп айтышыңыздар, акындар. Кездескен соң туысқан қайманама, жүйріктер жүлдеменен бәйген ала. Жаңа мен ақындармен сырластым ғой, олар маған ой айтты қайда дара. Бүгін көрермендер аз кепті деп көп ақындар жатыпты ойланада. Себебін мен түсіндіріп кетейінші, осы бір мүмкіндікті пайдалана. Дәл бүгін ақ үй ашылып жатқан жоқ па, ол шараға болмайды жай қарауға. 100 жылдыққа 100 құрылыс ашылыпты. Қарасақ өлкедегі байдалаға және қанша зауыттар ашылыпты, өндіріс әкелет деп байдалада. Сол жаққа қырғыздарым бөлінді ғой, қарасақ той болып жатыр айналада. Қай тойға барамын деп басы қатып, қырғыздар бөлінсін тек тойда ғана. Эй, бале, баракелде. Хай, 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 хей. Хай, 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 хей. Токтогулдун чайкама, топ жыйынгаң айтама, булбулуңдун чайкама, бүгүн топтоң айтама, коёюн бир күн чертип, колум түшүп калса да, эптей албай баратсам, калыстар эч нерсени байкабаң, эй. Жакшы акын айтышса, жан дүйнөңдү балкытып, жакшы жактан кеп салат, жаман акын айтышса, жарты саат айкайлап, жарты меңди жеп салат, эй. Жакшы коңшу деген бар, жардам берип ар дайым жан дүйнөсү тынчыбайт, жаман коңшу деген бар, жамгыр жаап жатса да жатып алып суу сурайт, эй. Эки казак айтышса, 2 саат тартышат, эки кыргыз айтышса, эт жүрөгү балкышат. Казак кыргыз айтышсаң, ал калк сүйүнүп кайтышат, эй. Эй, Казак кыргыз айтышса, калк чыргап кайтышат, эй. Эй, Вали, баракелде. Чоң рахмат. Кол чабуулар.